Зер буюмдары, телекоммуникация, электрондук өндүрүш, курулуш, тигүүчүлүк жана фармацевтика тармагындагы 30-га жакын Жэцзян провинциясынын товарларынын көргөзмөсү Бишкекте бир күнгө уюштурулду. Кытай өндүрүшүнүн мындай көргөзмөсү Кыргызстанда алгач ирет өттү. Кытай товарларынын көргөзмөсүнө үй-тиричилик буюмдарынын бардык түрү коюлган. Кытай ишкерлери өздөрү чыгарган продукцияны биздин өлкөдө сатып гана тим болбостон, бул жерден өздөрүн өнөктөштап, өздөрү чыгарган продукцияны биздин өлкөдө да чыгарууну каалашат. Мисалга, Кыргызстанда тигүү тармагы өнүгүп жатканын эске алышып, мындай электрондук тигүү машинасын бизде өндүрүү каалоосу бар. Кытайлыктар Кыргызстан аркылуу 180 миллион калкы бар Евразия экономикалык аймагынын базарына кирүүнү максат кылат. Исторически даже сложилось так, что бизде Улуу Жибек жолу менен байланыштырган тарыхый байланышыбыз да бар. Кытай ишкерлери ошол тарыхый байланышты бизнес аркылуу кайрадан жандантууга кызыктар. Өлкөбүздүн ЕЭП-ке кошулуусу да кызыгуу жаратууда. Себеби Кыргызстан Кытай ишкерлеринин ЕЭП-ке чыгуусуна коридор болуп берет. 25 майда Кыргыз-Кытай ишкер форумы өттү. Анда буга чейин Кытай товарлары Кыргызстан аркылуу коңшу мамлекеттерге тарап келсе, эми алар өлкөдө жаңы ишканаларды ачып, сапаттуу продукция чыгарып, приоритеттүү багыттарга инвестиция салууга кызыгып жатканы айтылды. Бизди Кыргызстандын инвестициялык саясаты кызыктырат. Инвесторлорду колдоо болсо, биздин ишкерлер мында келип иштөөгө даяр. Азыр баарын карап байкап жатабыз. Кытайга барган соң программабызга жараша иш баштайбыз. Форумда эки өлкөнүн айрым ишкерлери тил табышып, келечекте биргелешип иш кашырчу план түзүүгө да жетишти. Мисалга, ишкер Жумамидин Асанов Кытай технологиясы менен дан эгиндерин өстүрүүнү сүйлөштү. Не только күрүч, көп организмге пайдалуу нерсе, гречка деген нерсе бар, тару деген нерсе бар. Ошол нерсени булардын опыт менен биздин опытыбызды биргелештирип, ушул жерде өнүктүрөлү деп аткан. Экспорттук деңгээли төмөн Кыргызстан үчүн Кытай ишкерлеринин келүүсү оптимисттик маанай жаратарын адистер белгилөөдө. Кайсы гана бизнес болбосун, кытайлыктар өздөрү ачабы же кыргыздар менен биргеликте ачабы, бул жаңы жумуш орундарын түзүү, бул Кыргызстанда эң приоритеттүү багыттардын бири. Өкмөт кыргыз экономикасын бекемдөөгө багытталган бардык ишкер долбоорлорду колдой турганын билдирип келет. Урулай Сурманкулова, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1-канал.